Матраимов Ташиевтин кечээки айткандарын четке какты. Шайлообек Атазов мандатынан ажырайбы. Депутат Жапаров менен Ташиевке кайрылды. Кыргыз-тажик чек арасы жаңы жылга чейин чечилет, дейт Акылбек Жапаров. Чыгарылышта ушул жана башкалар болот, саламатсызбы. Чет элдиктер иштеткен сойку кананы калкалап акча опузалаган милиция кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети билдирди. Укук коргоо кызматкерлери пакистандыктар менен сүйлөшүп алып, пакистандык жарандан 3500 доллар талап кылышкан. Алар аны сойкулук менен алектенгендиги үчүн кылмыш жоопкерчилигине тартабыз деп коркутушкан, дейт УКМК. Кабинет сразу. Посмотрим. Вот тут сразу Акчаны алып жаткан учурда ортомчу болгон 2 милиция кызматкери жана пакистандык жаран кармалган. Атайын кызмат сойкуканы уюштурууга кармалган милиция кызматкерлери жана пакистандык жарандар катышканын билдирди. Мурдагы бажычы Райымбек Матраимовдун агасы, Жогорку Кеңештин депутаты Искендер Матраимов улуттук коопсуздук комитетинин башчысы Камчыбек Ташиевдин 2 ноябрдагы билдирүүсү тууралуу азаттыкка комментарий берди. Анда депутат Ташиевдин айткандарын четке каккан. Клан деген жок, менин бир туугандарым бар. Калган ошол убакытта иштеген балдар анын кланы болбойт да, андай болгон эмес. Камчыбек Ташиев 2 ноябрда Гемин районундагы УКМКнын жаңы имаратын ачып жатып, жүк ташууда айри коррупция түзгөндүгү үчүн соттолгон Райымбек Матраимовду жана Кримтөбөл Камчы Гөлбаевду өлкөдө мафия түзгөн деп айыптап, алардын байланышын тастыктады. Ошондой эле учурда мамлекеттик органдарды тазалоо жүрүп жатканын, Матраимовго жана Гөлбаевга байланышы бар делген 202 кызматкер иштен алынарын жарыялады. Мунан ары мамлекетте Көлбаев деген мафия болбойт. Мунан ары мамлекетте Райым Матраимов деген мафия болбойт. Райым Матраимов мунан ары мамлекетте жүрө турган болсо, кичинекей гана бир Матиз машинел минип алып жүрүш керек. Мындан улам коомчулукта Матраимовго байланышы бар деген 200 мамлекеттик кызматкерлер кимдер жана аларды кызматтан алуу кандай ишке ашат деген суроо жаралууда. Учурда Райымбек Матраимовдун каякта экени белгисиз. Айрым маалыматтар боюнча ал өлкөдөн чыгып кеткени айтылууда. 2021 жылы УКМК Матраимов бажыдагы башка кызмат адамдары менен 2016 жылдын башында коррупциялык схема түзгөн деп айыптап, сот ага 260 000 сомдук айыппул чегерген. Матраимов өзү дагы күнөсүн мойнун алып, мамлекетке 2 миллиард сом төгүп берген. Ал арада парламентте Райымбек Матраимовду ачык колдогон депутаттардын бири Шайлообек Атазовдун мандатына байланыштуу маселе жаралганын Азаттык өздүк булактарына таянып жазып чыкты. Анда айтылгандай, депутаттын тарапташы деген бир нече адам кече күч органдарына суракка чакыртылган. Бул иштин 2022 жылдагы кайра шайлоого тиешеси бар болушу мүмкүн. Атазов суракка баргандардын ага тиешеси жок экенин айтууда. Бул окуя УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин өлкөдө Гөлбаев Матраимовдорга жакын адамдар мамлекеттик кызматтан тазаланары тууралуу билдирүүсүнө туш келди. Бул жагдайлар боюнча Атазов бүгүн президентке жана УКМКнын төрагасына кайрылуу жасап, 2 жыл мурунку шайлоо таза өткөнүн айтууда. Урматтуу Садыр Нургожоевич, урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, болуп жаткан окуяларды сиздерге жеткирген топтор бурмалап жатат деп билем. Адилеттүүлүк, чындык деп жүрүп журт башына келдиңиздер. Сиздердин саясатты колдоп, көптөгөн мыйзамдарды колдоп бир команда болуп иштеп жатабыз. Учурда жалпы тазалоо тегирмен айланып жатканда бизди да түртүп жатышат. Бул боюнча адилеттүү карап бериңиздер. Ал эми Матраимов Райымбек Исмаилович боюнча айтсам, ал киши спорттун көп түрүнө жардам берип келген. Мени спортчу катары сыйлап жүрдү. Акыркы учурда тренер катары жардам берди. Мелдештерге бокс боюнча спортчуларды жөнөттү. Мамлекет тараптан жетишпей калган маселелер бар дары дармени. Жаракат алуу, жол кире, кийими баарын колдоп берчү. Окуучуларымдын ийгиликке жетүүсү үчүн кандай гана инсандарга барып жардам сурадым. Убагында
арасында Жыргал Саматов, Мелис Мырзакматов, Мама Садык Бакиров жана башка көптөгөн адамдар жардам беришти. Спорт үчүн ким жардам берсе, мен аны рахмат деп айтам. Саясатта өз жолум бар. Негизелер Айымбек Исмаилович бир күн өзү тизмелеп, кайсы чиновникке, депутатка, спортчуга жардам берип жүргөнүн айтып койсо жакшы болмок. Ал арада социалдык тармакка Шайлообек Атазовдун уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү Кадыр Досонов менен сүйлөшүүсү делген аудиодагы тарап жатат. Анда Кадыр Досонов делген адам Атазовдун уюшкан кылмыштуулук темасын парламентте козгоону суранып жатканын угууга болот. Да. Ассаламу алейкум. Алейкум. Шайлоо кандай эле сөз жакшы. Кимби? Мен Кадыр экен. Эме кандай эле жакшы? Жакшы кандай? Баары жакшы. Жакшы эле. Жок да баары үйлөп чыкты. Жакшы тышпы? Эсепте менки да мына уксан керек мына жаш балдар үстүнөн эле билет. Эмне кимдер эле? Ошо мен жанында жүргөн бир шопур ошо бала аралашпаган үчүн эле тиярдеп өстү да бир жаш балдар бир табы. Сиздер арасында кишиңиз. Сиз айылга мечит салып жакшы дааттарга чыгып Ооба, ошондо мен айылда элем да тажрыйбада жүрөт элем айылда кеже болду. Жүргөн жерден чыкырышып булар анан анан мен айтайын деген шайлоо кичине баягы опугу мопугу деп баягы неме кылтасың арго ошону эме кылып айтуга болобу кришка менен азыр мага келип келип мага эле неме болуп атат алычы шашака чин анан милициялар иштебей атат анан анан мына тудун сугун деп жаы баягында журналисттер баягы немелер слишком эле баягындай неме болуп кетип атат чын эле чын түшүндүң да эми эмичынбы жаш балдарын эле өздөрүн эле разбой кажыр бир үзүчү шаарда чоңойгон балдар немелер эле просто эми бул жерден эми мен азыр чыгышым керек сен өзүң деле түшүнөсүң го эми намаздасың мен ошондо берки айбекке дагы ошентип айтып койчу айбекке айбек врачка бар го болду айбекке да саламы бар деп кой мен саламы бар деп айтып койчу кичине неме кылбай турбай элечи мына ита ита азыр резонансы кылып эле азыр ошо силер айбек экөөң сүйлөсөң эле баягында болуп жатат да булар түшүндүм хорошо болду болду рахмат түшүндүрүп коеюн болду болду Белгилей кетсек, диалогто айтылган окуя мындан 2 жыл мурун болгон. Укук коргоо органдары Оштун көзөмөлдөөчүсү делген Кадыр Досоновдун айдоочусун бейбаштыкка шектеп кармашкан. Коомчулукта Шайлообек Атазов мандатынан кол жууп, ал шайланып келген Бишкектин Свердлов районунда кайра шайлоо өткөнү калдыбы деп жатышат. Депутат Атазов 2022 жылы Бишкектин Свердлов районундагы кайра шайлоонун жыйынтыгы менен мандат алган. Бирок баштапкы эсеп боюнча Абдрахман Муртазалиев эң көп добушка ээ болгон. Борбордук шайлоо комиссиясы Муртазалиевдин каттоосун жокко чыгарып, Атазовго мандат берген. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR-код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери жана парламент депутаты Адахан Мадумаров 2 ноябрда кардиологиялык ооруканадан УКМКнын СИЗОсуна которулду. Бул тууралуу анын партиялаштары билдиришти. Мадумаров улуттук кардиология жана терапия борборуна 26 октябрда жаткырылган. Андан мурда депутаттын адвокаттары эл өкүлүнүн саламаттыгы начарлап кеткенин билдиришкен. Учурда депутаттын акыбалы кандай болуп калганы маалымдалган жок. Депутаттын жактоочусу Куанычбек Туманов буларга токтолду. Мадумаров жок дегенде буюмдарын чогултууга убакыт берүүнү суранды, бирок УКМКнын кызматкерлери ага мүмкүнчүлүк беришкен жок. Депутат өзүнүн диагнозун дагы билбейт, анткени дарыгерлер эч нерсе дешкен эмес. Дарыгер дарылануу үчүн сунуштамаларды УКМКнын кызматкерлерине гана айтышкан. Бирок менин билишимче Мадумаровко дарыгерлер жазып берген бардык сунуштарды СИЗОдо аткарууга болбойт. Эске салсак, Адахан Мадумаров 2 сентябрда кармалган. Ага Кыргыз-Тажик чек арасындагы протоколго байланыштуу мамлекеттик чыккынчылык беренеси менен айып тагылууда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров 3 ноябрда Бишкекте жакырчылыкты жана теңсиздикти жоюуга арналган улуттук форумда чек ара маселесине учкай токтолду. Ал кыргыз-өзбек чек арасындагы маселелерди чечип, коңшу Тажикстан менен жаңы жылга чейин делимитациялоо иштерин бүтүрүүгө аракет кылып жатканын билдирди.
Биз чекарадагы кырдаалды турукташтыруу үчүн жигердүү иштеп жатабыз. Кыргыз-өзбек чекарасындагы бардык делимитациялык процесстер аяктады. Эки өлкөнүн Кыргызстан менен Тажикстандын башчыларынын тапшырмасынын негизинде жаңы жылга чейин бардык чекарадагы маселелер чечилди деп маалымат берүүнүн үстүндө иштеп жатабыз. Ташиев менен Ниятимов 2 октябрда дагы кездешип, чегара боюнча протоколго кол коюшкан. Анда бул документ Кыргыз-Тажик чегарасы боюнча соңку чечимди кабыл алууга негиз болору айтылган. Өкмөт Кыргыз-Тажик чегарасынын кайсы жерлери такталгандыгы тууралуу маалымат бере элек. Садыр Жапаров бүгүн Астана шаарында болгон иш сапарынын алкагында Туркиянын өлкө башчысы Режеп Тайып Эрдоган менен жолукканын маалымат кызматы кабарлады. Өлкө лидерлери соода, экономикалык, маданий, гуманитардык, илимий, техник жана башка тармактардагы эки тараптуу кызматташуунун актуалдуу маселелерин талкулашканы маалым болду. Белгилей кетсек, ушул тапта Казакстандын Астана шаарында Түрк мамлекеттер уюмуна мүчө өлкөлөрдүн башчыларынын саммити өтүп жатат. Ага Түркия, Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан жана Өзбекстандын мамлекет башчылары катышууда. Мэрия Бишкектин автобус жана троллейбустарына жаңы эле киргизилген накталай төлөм системасын убактылуу токтотту. Бул тууралуу вице-мэр Максатбек Сазыкулов маалымат каражаттарына билдирди. Эске салсак, буга чейин муниципалитет автобус троллейбустарда 1 ноябрдан тарта накталай төлөм системасын киргизүүнү уадалаган. Анда жол кире накталай 25 сом, ал эми накталай эмес төлөмдө 11 сом болмок. Соц тармактын айрым колдонуучулары коомдук транспортта жол кирени накталай төлөйм дегендерден 25 сом талап кылына баштаганын жазып чыгышкан. Вице-мэр бул система маселеси тыкыр иликтенип түшүндүрүү иштерин күчөтүү үчүн жылдырылганын билдирди. Ноябрдын башында кыргызстандыктар 5 күн катары менен эс алат. Бул жылы 7-8 ноябр тарых жана ата-бабаларды эскерүү күнү, шейшемби жана шаршемби күндөргө туш келет. Мындан мурда министрлер кабинети 6 ноябр иш күнүн дүйшөмбү 11 ноябрга жылдырууну бекиткен. Ошентип кыргызстандыктар 4 ноябрдан 8 ноябрга чейин эс алып, 11 ноябрда иштешет. Аптаны ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, алдыдагы эс алууңуз көңүлдүү өтсүн. Аман туруңуз.